Ичи тардык бирөөнү жамандоо жөнүндө айтып бериңизчи дейт. Чындыгында шариятыбызда жакшы сыпаттар бар, кулк мүнөздөр бар, жамандар бар да. Ошолордун ичинен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге мындай эскертип айткан хадиси бар. Иякум вал хасад дейт пайгамбарыбыз. Мааниси силер ичи тардыктан сактангыла. Ичи тардык деген эмне? Башка бирөөгө Алла Таала бир жакшы ниматын, рызкысын берген болсо, ошондо жок болуп кетсин деп баягы адам ниет кылат экен да, ичи тарлык кылат экен. Ошондо болбой калсын депчи. Ошол ичи тарлык болот. Ошондо пайгамбарыбыз айтат: "Иннал хасада якулул хасанат." Адамдын кылган жакшы иштерин ичи тарлык баягы от күйүп аткан отко отунду салсаң күйгүзүп жок кылып салат. Пайгамбар ушундай салыштырып айтып атат. Отко салынган отун күйүп жок болгондой, ичи тарлык дагы адамдын кылган жакшылыгын күйгүзүп жокко чыгарып салат дейт. Эгер биздин амалыбыз, кылган сооптуу иштерибиз сакталып калсын десек, анда биз башка бирөөгө ичи тарлык кылбашыбыз керек. Андан кийин башка бир хадисте пайгамбарыбыз айтат: "Ла табагаду" дейт. Бири-бириңерди жаман көрбөгүлө. "Ва ла тахасаду" бири-бириңерге ичи тарлык кылбагыла. "Ва ла тадабару" кичине мындай араздашып кетсең дагы келип ассаламу алейкум деп учурашайын десе, ага артыңды салып басып кетпе дейт. "Ва куну ибадаллахи ихвана" Алла Тааланын жолунда баарыңар бир тууган болгула деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Ошондо бул жаман сыпаттардан биз сактанышыбыз керек. Мына биздин кылып аткан амалдарыбыз баардыгы эртең кыяматта эсеп китепте менин оң колумдан берилсин китебим, таразам оор болсун деген багы ошону менен бейишке түбөлүктүү жашоого кирейин деген максатта биз ибадат кылабыз, зикир кылабыз, зекет садака беребиз, жакшылык амалдарды аткарабыз. Мына ошолордун баардыгыны бир болбогон ичи тарлык менен биз жокко чыгарып алышыбыз керек да. Бул арзыбай турган эле нерсе да, арзыбай турган нерсе.